Assalomu alaykum. E'tiboringizda Nazar haftalik ma'lumot dasturi. Bu dasturimiz orqali o'tib borayotgan haftaning muhim xabarlariga birgalikda nazar tashlaymiz. Studiyada Davron Asfonov bugungi dasturimizda. Jahon futbol chempionati oldidan o'zgarishlar. Rossiya ro'yxatdan o'tish muddatini uzaytirdi. So'nggi qo'ng'iroq Qirg'izistonda bu yil 60 ming o'quvchi 11 sinfni bitirdi. Kasb tanlash muammosi. Hududlarda maktab bitiruvchilariga kasb tanlash bo'yicha yo'llanmalar berilmoqda. O'z shahrida o'z joniga qasd qilish holatlari ko'paymoqda. Batkendagi chegarachilarga kamera berildi. Apparatlar chegarachilarning ko'kragiga taqiladi. Dasturimizni boshlaymiz. Jahon futbol chempionati boshlanishiga bir oyga yaqin vaqt qoldi. Ma'lum bo'lganidek, mazkur tadbir Rossiyada o'tkaziladigan bo'lgani uchun hozir tayyorgarlik ishlarining oxirgi qismlari o'tmoqda. Ulardan biri bu o'lkaga tashqaridan kelgan fuqarolarning ro'yxatdan o'tish muddatini o'zgartirish. Avval migrant bo'lib borganlar bir oy ichida yashagan yerga ro'yxatdan o'tib kelgan bo'lsa, endi 3 kunning ichida bu talab bajarilishi kerak. Bu talab futbol bo'yicha jahon chempionati o'tuvchi 11 shahargagina tegishli bo'lib, 2 oy davom etadi. Batafsil muxbirimiz aytib beradi. 2018-yilning 25-mayida 25-iyulgacha Rossiyada kuchaytirilgan rejimda xavfsizlik choralari sababli Rossiyaning futbol o'yini bo'ladigan 11 ta shahrida ro'yxatga turish uchun alohida tartib kiritildi. Yangi qoidaga ko'ra Rossiyaga borganlar 3 kun ichida ro'yxatdan o'tishlari kerak. Ushbu chet o'lkalik jarani, javob bo'lsa Qirg'izistondan jarani Rossiya Federatsiyasining ushbu futbol o'tuvchi shaharlarining birine borgan vaqtda so'zsiz turdi 3 kundan kechikmay o'zi yashagan yerga vaqtli qatnov turishi zarur. Ойын өтөткөндө коопсуздук чараларын, коопсуздук мамлекеттин коопсуздугун, ошол шаардын коопсуздугун сактоо максатында киргизилген иш чарасы. Россия Федерациясынын куюдагы 11 та шаарыга Москва, Санкт-Петербург, Екатеринбург, Казан, Волгоград, Нижний Новгород, Ростов-Дону, Самара, Сочи, Саранск, Калининград шаарларга барадыгалар албатта 3 күндө ройхаттан өтүшлөрү керек. Avval tilga olingan 11 ta shaharga boradiganlar 24 soat davomida muhojirlik bo'yicha va istiqomat qilgan joylaridan shu bilan birga ichki ishlar organlaridan ro'yxatdan o'tishi majburligi ta'kidlangan. Biroq muddat 3 kunga o'zgartirilgan. Bizga tushgan ma'lumotga qarata murda shu 1 kun ichida registratsiya bo'lish kerak deganlar, hozir 9-mayda yangi bir jarliq chiqdi. Al yerda shu 3 kun ichida registratsiyaga барып туруш керек. Бул биздин жарандарга дагы тиешелүү, бардык жарандарга тиешелүү да. Аныкланмаган маалыматтарга көрө Россия чегерасында мухажирлик мунтазам назарат кылынады. Айныкса диндорлор ва сокол койгонларга этибор күчөйтүлөдү. Шу менен бирге Туркияга барып келгендерге хам Россияга кириште муаммолор яралышы мүмкүн. Официалдуу эмес жарандардан уккан маалыматтарыбызга карата ушул Турцияга барган жарандарга дагы өзгөчө көңүл бурушат ал жактачы. Эгер сиздин паспортуңузда Турцияга барып келди деген бир маалымат болсо деле дополнительно сурайт. Эмнеге бардың ал жакка, кайсы максат менен бардың, кайсы периодда бардың. Ошон үчүн эгер барсаңыздар Турцияга точно даталарды билиш керек да. Futbol bo'yicha jahon chempionati o'tadigan mavsumda Rossiya Federatsiyasiga boradiganlarni ro'yxatga olish xodimlari dam olish kunlarisiz, shu bilan birga bayram kunlarida ham ishlashadi. Avval o'sha yerda ishlab vaqtincha dam olishdan keyin Rossiya shaharlariga boradiganlar ishlagan yerlardagi shartnomalarni olib olishlari maqsadga muvofiq bo'ladi. Hilola Ashurova, Chinarbek Alibekov, Qumbatbek Abdusamatoğlu, Intimaq. Endi so'nggi qo'ng'iroq haqida. Bu tadbir an'anaga aylanib qolgan. Bitiruvchilar maktab bilan xayrlashish tadbiri Qirg'izistonning barcha hududlarida nishonlandi. Bu yil 60 mingga yaqin o'quvchi 11 sinfni yakunlab maktab qo'ng'irog'ini so'nggi bor eshitishdi. O'sh shahrida esa 2,5 mingga yaqin bitiruvchi maktabni bitirib katta hayotga qadam bosdi. Maktablardagi tadbirlar haqida navbatdagi lavhada ko'ring. Айкелди Иминова Олимп мактаб гимназиясын битирмокта. У 11 жыл билим алыш вактыда жүдө көп муваффакиятларга эришти. Москвада 20 давлат окуучулары иштирок эткен халкара олимпиадада рус тили ва адабияты фанынан биринчи орун алды. Чынында айтсам, бул аябай толкунданып,
Айвай бир өзгөчө сезим экен, себеби 11 жыл окуп жана ошол экинчи үй болуп, сиз айткандай экинчи үй болуп калган мектепти таштап кетүү өтө кыйын экен. Мазкур окуучулар Олимп мактабынын 12-кинчи битирүүчүлөрү, мазкур тадбирге Ош шаар вице-мэри Мааруф ходомлору, битирүүчүлөрүнүн ата-аналары иштирок этишти. Огромная благодарность вам, низкий поклон. То, что получили, как они сформировались. Тантанали маросим окуучулар тамондан таярланган күй кошуклар билан давам этип, катар тизилген 60дан артык битирүүчүлөр окутуучулары билан хайырлашар чагыда көзлөргө жаш алышты. Аябай өкүнтам мен кайра 1-чи класска отурум келатат. Мен ошо 1-чи класска кайра отуруп бардын башынан баштагым келатат. Азыр 11-чи класста мектебим менен, эжекелерим менен коштошуу абдан кыйын болот. Ош шаарында умумий 72 билим бериш муассасалары болсо, бүгүн улардын барчасында соңку коңгуроо жараңдады. Шаар боюнча 2,5 миңге жакын окуучулар 11-чи сыныпты түгөтүштү. 11-чи класстарды быйыл 2,5 миңден ашык бүтүрүүчү бүтүрүп, ОРТ-дан негизден тапшырып, уже балдары белгилүү болуп калды башты. Андан кийин 9-чу класстарда 4,5 миңден ашык окуучу бар. Фан ва таалим министринин буйругуга көрө, бүгүн 25 майда Кыргызстандын барча мектептерде соңку коңгуроо маросумлары мектепте ташкил кылынмакта. Кавсиздикни алдын алыш максатында битирүүчүлөрдүн машиналар менен шаар кезиши, кафе ва ресторанларга барышы такыкталган. Унга соңку коңгуроо маросумлардан кийин окуучулар иштирокунда рой берген халокетлер сабап болгон. Шу туфайли ар бир мектепни 5-тадан тартип сакчысы назорат кылмакта. Урматтуу Нурматова, Чынарбек Алипбек, Фазан Музриков, Ынтымак. Maktabni yakunlagach kasb tanlash muammosi paydo bo'ladi, lekin bitiruvchilarning kasb tanlashi uchun yo'llanmalar berib kelinmoqda. Jalolobodda o'smirlarga oliy o'quv yurtlarining yarmarkasi uyushtirildi. Uning asosida o'quvchilar o'zlari qiziqqan kasb bo'yicha batafsil ma'lumot olish imkoniga ega bo'ldilar. Yarmarkaga O'sh va Bishkekdan 10ga yaqin oliygohlardan kelishdi. Ular abituriyentlarga o'zlarining oliygohlari haqida batafsil ma'lumotlar berishdi. Negizdan 4 kollej bor. Anan keyin men ichida har bir fakultetning o'zi tegishli kollejlari bor. Bu yerga shu келечекте кесипти анан окуу жайды тандоо тууралуу келдик. Бул жака окуу жайдагылар өздөрүнүн университеттерин кандай возможностьтер бар, өздөрүнүн шарттары ошолор тууралуу айтып берди да жана ошолорго ошол окуучуларга кантип өтүш керек ошолордо маалымат бертат. Юрий Гагарин номидаги мактапта ташкил этилген ярмаркага Сузок тумандан 60дан артык мактап битирүүчүлөрү келишти. Уларга ярмаркадан ташкары яна 4 юнолиш боюнча мутахассислар маалыматтар беришти. Көпчүлүктү хорич стипендиясы дастуру кызыктырды. Бүгүн деле семинарда байкадык, окуучулардын 90-100% көбүнчө чет өлкөгө өтүү боюнча маалыматы жок, же маалыматы жок, же өзүнө ишенбейт, мүмкүнчүлүктөрүнө жана жолдорун билбейт, ыкмаларын билбейт. Ошондуктан бул эми бунун чечүү жолдору оңой, азыр технология өнүгүп, интернет өнүгүп 21-чи кылымда маалымат алуу аябай оңой. Тадбирни ташкил этиштен асосий максат жаштарды туура кесип тандашы боюнча туура жол көрсөтүштөр. Себеби шаарда билим алган окуучуларда олийгохлор хакында маалыматтар бар, бирок кышлок жаштарда эсе деярли бундай имкониет жок. Окуучуларга көбүнчө ошол кесипти туура тандоодо же болбосо жалпы республикалык тесттерди кандай тапшыруу керек, аймакта кандай экономикалык мүмкүнчүлүктөр бар, ушул темаларга дагы бүгүнкү иш чарада атайын спикерлер, эксперттер да чакырылган. Алар дагы сүйлөп беришет, жаштарга маалыматтарын бөлүп кетишет. Ярмарка ташаббускор жаштар лоюхасы асосунда ташкил этилди. Нарын ва Жалалобод облусунда уюштурулган тадбир бундан кийин Ош шаарында давам этиши күтүлмөктө. Ош шаарындагы мектептерде жаш окутуучулардын жалп кылынышы жакшы жолго коюлмайапты. Шаар мектептердеги 3,5 миңге жакын окутуучулардын 9% гана жаштардан ибарат. Бунга сабап өзүңүз ham сезип турганыңыздек ойлик маселеси. Yosh mutaxassislarni maktabga jalb qilish uchun qanday choralar ko'rilmoqda? O'sh shahrida yosh o'qituvchilarning ishga kirishi qiyin bo'ladi. Ayni damda yosh o'qituvchilar umumiy ma'orif xodimlarini 6-7% ni tashkil etadi. Mutaxassislarga ko'ra, yangi ishga kirganlar 7-8 ming so'm maosh oladi. Olisdan kelganlar topgan puli ijaradan ortmasdan maktabni tashlab ketishni ma'qul ko'rishadi. Эми азыр учурда бизге жаш мугалимдерден аз болгон себебине карасак эле шарттын түшүнсөк болот.
Эми орточо деп эсептеген болсок 7000-8000 тегерегинде алышат. Эгерде булар эми бойдок болсо, анда да жашап кетсе болот. Баягы 4 бала бир квартирага чыгып деген. Эптеп жашаса болот. Анан үй бүлөсү бар болгон болсо анда бир топ эле кыйналып калат. Хазырда жаштарды мектептерге жалп кылыш үчүн уларга ар тамонлама этибор каратылышы керек. Уларнын ишке болгон мунасабатын жашаш шароитиге баглык болгон үчүн жетекчилер тамонунан мазкур масала этиборго алынышы зарур. Жаш мутахассисларга ар тамонлама жардам бериш максатында бүгүн Ош шаарында жогорку кеңеш депутаты Абдувахап Нурбаев тамонунан жаш окутуучу 2018 тандоо ташкил этилди. Дүйнөдө билим берүү тармагында чоң алдыга жылыштар болуп атат. Ошол эле Финляндияда, Сингапурда, Кореяда анан ошолордо жакшы методдорду колдонуп, азыркы балдарга билим берүүдө, тарбия берүүдө ошолорду колдонуп атат. Ошол нерсени жайылтуу дагы максаты да. Биринчиден ошол жаштарды кызыктыруу, экинчиден ошо дүйнөдөгү билим берүү тармагында чыккан жаңы жетишкендерди колдонуп, ошолун жайылтуу максатында. Бүгүнкү тандоого 28 нафар окутуучу иштирок эткен болсо, бүгүнкү мусабакага 7 нафар жетип келген. Дастлап иштирокчулардын колдонмалары, китоплары ва алган мукофотлары көргөзмөгө коюлду. Нургүл Тайыр кызы 3 жылдан бери Ош шаарындагы 27-сон орто мектепте фаалият алып барады. Маош озлугунан башка жерге кетмесен, кошумча иш кылады. Ярым финал оюндарында ракибин мағлуп этип, бүгүнкү тандоого жетип келди. Жаш мугалим 2018 кароосундагы биринчи жолу мамлекетибизде десек старт алды десек жаңылышпайбыз. Албетте атаандаштар бир топ эле күчтүү болду. Бирок ага карабастан ушул бар күчүмдү жумшап, жалпы жамааттын, окуучуларымдын, жакындарымдын колдоосу менен бүгүнкү финалдык баскычта катышып турам. Танлоо голубы Абдувахап Нурбаевнин кубугуна ээ болду. Биринчи орун сахибы болгон Нургүлгө кубук менен бирге 50000 сом пул мукофаты тапшырылды. Бу хам окутуучуларынын өз ишиге болгон кызыгышын арттырады, дейди танлоо голубы. Хилол Ашурова, Чынарбек Алипбеков, Кумбатбек Абдысамат оглу, Ынтымак. Баткендин Сумбала кышлоо өкмөтүндөгү тургундарга 20 жылдан бери жер учаскеси берилмейапты. Бунун акыбатында бир үйдө 4-5 тан айыл жашашка мажбур болушмакта. Бундай муамма кышлоодогу 3500 хожалыктын хаммасында бар. Илосуз калган аholi бир учаскеге айлантырып 5 тадан үй кура башлаган. Мухбирimiz хикоя кылады. Андарак кышлоодагы Бахайдаровлар 3 аке-уке бир үйдө истиқомат кылышады. Ойлада жамы болуп 15 киши 7 сотуклук ховлуга сыгып жашашка мажбур. Бүнгече участка алышка ариза берилгени менен хамон жер бөлүнмөдү. 4 семья жашайбыз. Неме жерибиз 7 сотук. Азыр мен өзүмгө үй салатам бияка. Дагы бир иним бар. Аны аяка неме кылатабыз биз? Ошо азыр бир ушу 7 сотук жерге уже 3 үй салынат да бизге. Бундай муамма Сумбулак кышлоо өкмөтүндөгү 3500 хожалыктын деярлик хаммасында хам мавжуд. Чүнкү кышлоо өкмөтүнөн 20 жылдан буюн жер учаскасы берилмейди. Бу ахвалда ойлада келишмөөчүлүктөр пайда болуп, жанжаллар көп содур болот. Сөнгүдө эсе ажырашыштар менен якуленгендер хам учурайды. Жогом, анан бир короодо көп киши жашаганыбыздан улам ажатканага кезек күтүп калууга да туура келет. Өтө кыйын болуп жатат. Келишпестиктерден улам көпчүлүк жаштар келишпей, ажырашып кетип жаткандары да бар. Бул маселени жакындан карап чечип беришсе, анткени биздин неберелер эми кайда барып жашайт? Биз өзүбүз азыр 2 семья жашайбыз да. Ушу айылыбызда барда, барда 3-тө да 4-тө да бир үйдө жашайтканлар көп да. Кышлоо өкмөтүндө жер калмаган. Авалги участкаларын эгерлеп алганлар азыр 5 сотугуну миллион сомдон сатышмакта. Жер участкасы жетишмегенден кышлоо өкмөтүнө карашлы Түйө айылын трансформация кылышны махалла аholi өкмөткө таклиф катары тавсия кылышкан. Аммо айылдык жерлерге үй-жай курушка мораторий эълон кылынып, ырозылык берилмеген. Бүгүндө да көзүбүз жетпей атат. Билбейм энди алар ал жерде эле макул болобу, макул болбойбу. Мурда берилген тамаркалар энди кичине кеңирээк 15 сотуктан берилген жерлер бар болчу. Ошондой жерлерге 2-3 баласына бурч-бурчуна там салып берип атат да, мажбур болуп атат. Балдарда бул жерде жумуш жок. Азыр миңден ашык жаш жигиттер өзү Россияда иштеп жүрөт. Сатып алайын десе миллионга чыгып кетти бир 8 сотук жер. Мына бир күндү массивинен алууга берүүгө ушул 279 жаранын документтерин даярдап койгонбуз. Эгер ошол жактан берилип калса, кичине болсо дагы биздеги жер көйгөйүн маселеси чечилет деп. Айыл өкмөтү вообще
үлүш турак жай салуу үчүн жер болгондон кийин биз алсызбыз бул мемлекет чечүү үчүн. Мамлекет тарабынан чечиле турган гана массив. Бүгүнгөчө худуддагы Бүргөндү массивидан 250 участка берилген, аммо бу хам муамоны хал кылмаган. Махалий хукумат эсе аholi маселесин хукуматка хавала этип, хал кылышын сураган. Лекин участка маселеси качан хал этилиши номалум. Умида Мирзабаева, Фируза Аскарбек кызы, Жыргал Абдижалил уулу, Ынтымак Баткин. Ош шахрыда охырги 5 айда 32 фукара уз жаныге каз кылышке урынген. Уларның 90%-дан артығыны яшлар ташкил кылады. Шахар ички ишлер башкармасының билдирышча уз жаныге каз кылгенлернің аксарият көп кысмы аяллардан ташкил топкен. Рухшынаслар бундай көрініш дүния бойынша илден илге көпайып барыяткеніні тастықлашады. Уз жаныге каз кылышке асосан неме сабап бұның алдыны алыш мүмкін мү? Мухбарымыз жауап ізлеп көрген. Ички ишлер маалыматыга караганда соңгу бир күндө 3 адам өз жаныга каст кылышка харакет кылган. Ундан биттеси халок болуп, 2 нафары куткарып калынган. Мындай жолго баргандардын көпчүлүгү 14 жаштан 35 жашка чейинки кыз келиндер болуп жатат. Көпчүлүгү ал эми эркектер азыраак бөлүгүн түзүп жатат. Ошол негизги себеби бизде ошол жогоруда айткандай социалдык көйгөй, анан кийин психологиялык басым болуп жатат. Бизге азыр эң кыйын жагдай ошол булар каза болгондон кийин артында эч кандай бир белги калтырбай, же болбосо кат түрүндө дагы жазып калтырбай кетип атышат. Мындай учурда бизге аныктоо кыйынга турат десек болот. Ош шаарында фаалият алып барган Ак жүрөк кризис марказыга жыл башыдан бери 350-ден артык фукара депрессияга учурап, рухий тамандан жардам сурап мурожаат кылган. Уларнын 90%-ын аяллар ташкил этеди. Көбүнчө зордук зомбулуктун үй бүлөлүк маселеси боюнча кайрылышат. Акыркы мезгилде көбүрөөк мына кредит маселеси боюнча ушу кредиттен көбүрөөк запкы жешип үйлөрүн алдырып анан үй бүлөсү ажырап бала чакасынан ажырап калгандар ушул ситуациядан чыга албай кандай эмне кылышын билбей айлалары түгөнгөн кыз келиндер кайрылышып атат да. Рухшунослар технология заманда яшьләрнең иҗтимаи тармакларга карам булып калышы уларны депрессиягә алып келишен тәэкидләшмәкта. Соңгы вакытларда суицидка таргып кылган ташкилатлар көпәйгәне үз җаныга каст кылганнар санын артырган. Ошол уюлдук телефондор биздин жаштардын жалгыздык сезимин, мындай жалгыздык сезимин ойготуп атат да. То есть социалдык чөйрө менен болгон жөндөмдүүлүгүн баягы жоюп коюп атат дагы. Анан жалгыз калып эле дагы стресске, депрессияга түшүп, ошондон чыга алышпай, суицидке барып атышат да. Кыргызстанда өз жаныга каст кылганлардын асосий кысмы иктимаий теңсизлик ва айлада зоравонликке учураганларны ташкил этеди. Олимлардын сөзлөрүнө көрө, мазкур көрүнүш жылдан жылга артып бармакта. Бобур Тожибоев, Марат Акынбек уулу, Кымбат Абдысамат уулу, Интимак. Тожикистон менен чегераны коруклоочуларга күзөтүү камералары берилди. Аппаратлар чегерачыларның көкрәгіге тақылып, дайыма тасвирге алып тұрады. Мазкур ташаббус чегераның бақсли худутларда низо чыгарган халатларны азайтырып, жанжалларны тәртипке салышны мақсат қылады. Бүгінге қадар Қырғызстан ва Тожикистонның анықланмаған чегера худутларда келишмовчиликлар чыгып, сабаплары анықланмай келеотқан еді. Батафсил мұхбирimiz лавхасында. Кыргызстан ва Тожикистон чегералары 60% аныкланган. Калган аныкланмаган майданда көп мажаролар содир болуп, унда кайсы томон чегара канун-кайдаларын бузганлыгын аныклаш кыйын кечади. Хар икала тараф хам өзүнө хак экенлигин испатташка харакат кыладылар. Биз өзүбүздүн версиябызды туура деп айтабыз. Бирок ага тажик тарап көнбөйт экен да. Алар өзүнүн версиясын туура деп айтат экен. Ушундай анан ортодон баягы алар бизди күнөөлөйт, биз аларды күнөөлөйбүз. Эми ошолорду көпчүлүк убакта биз мындай баягы доказать эте албай калган мезгилдер болот. Чегера муамоларын хал этиште далил ва испатлаш үчүн халкаро ташкилотлар тарабынан Баткен чегера башкармасына 77 дана видео назарат воситалары берилди. Энди низолий маселелер видео тасвир аркылы хал этилади. Только Кыргызстан менен Тажикстандын арасындагы патрульдер колдонот. Ушу өзүңүздөр билесиздер, бул чек арада аябай көп
тақталбаған тілкелер бар, ошол тілкелерде көп чыр-чатақтар болып тұрады. Ошол негізгі мақсат ошол чыр-чатақтарды болтырбо. Видео назарат васиталарын сатып алыш үшін 1 миллион сомдан артық маблах сарыфланген ва сынавдан өткізілген. Мұндан бұян, Қырғызстан ва Таджикистан арасындағы һәр бір харекет харбилер томандан видеоға алынады. Бу қонунбузарлык фактларын санны қысқартырышы мүмкін. Былтырқы жылы да бір қатталған, Таджикистан мен да, Өзбекистан мен да қатталған. Былтырқы жылы азырынша бір шу үште Баткен районында бір жолы, Лейлек районында бір жолы қатталды. Баткен билан Соғды областының чекерадаш худудларда чекерлерін бузган 10-та факт ройхатка алынген. Жари ел башыдан буян эса 2-та келишмовчилик анықланген. Қырғызстан билан Таджикистан чекерасы 970 чакырымны ташкил етіп, оның 450 чакырымы халы анықланмаген. Сізге еткізмақшы болген хабарларымыз хазырча шулардан ибарат. Кейінгі якшамба назар арқалы. Якши хабарларге біргелікті назар ташлаш умиды билан. Мен Давлан Асфханов, аман болың.